Бизнес коомдун керектөөсү дүйнөлүк технологияны өзүнө ылайыкташтырууда. Ар бир чыгарылышта биз сиздерди жаңы керектөөлөрдү чыгарган адамдар менен табиятка карата негиздерди жана коомдун жогорку жоопкерчиликтери тууралуу тааныштырабыз. The World of Startup бул жаңы технологиялардын ачылышы жана аларды заманбап коомдун тармактарына киргизүү. Мейкатон 2018. Балдар товарларынын платформасы. Пайдалуу азыктануунун кызмат көрсөтүү сервиси. Мейкатон бул жакында эле Сатпаев университетинде өткөн ойлоп табуучулар үчүн 72 сааттык марафон деп аталат. Бул иш-чаранын алкагында мейкерлер, башкача айтканда чеберлер түзмөктөрдүн баштапкы образдарын же прототиптерин түзүштү. Ал мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын күнүмдүк жашоосун жакшыртууга багытталган. Ушул жылы сынактын жыйынтыгында 9 долбоор көрсөтүлгөн. Алардын арасынан түзүлүшү боюнча ишеним жараткан тик тургузуучу аппараты болгон. Бул 70 килограммдык көп функцияны аткаруучу механизм экзоскелет топтому менен бирге кыймыл аракет системасынын калыбын ылдамдатат. Потребности людей с ограниченными возможностями, которые биз мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын базалык муктаждыктарын бул долбоордо көрсөтөлү дегенбиз. Мындан тышкары биздин негизги багыттарыбыздын бири бир эле тик тургузуу эмес, ошондой эле бейтап келечекте өз алдынча басуу үчүн аны калыбына келтирип бутуна тургузуу болгон. Чтобы он мог реабилитироваться и самостоятельно уже передвигаться в будущем. Бүгүнкү күнү түзүм дээрлик 90% даяр. Болгону аны майда чүйдөсүнө чейин иштеп чыгуу жана каркасын жеңилдетүү калды. Ошондуктан кийинчерээк мындагы болоттон жасалган алкактар күмүш сымал жеңил металлдар менен алмаштырылат. Анын жардамы менен тик тургузуучу аппарат 30% жеңилдеп өз ара аракеттенүүгө ыңгайлуу болуп калат. В нашем проекте представляет довольно сложную конструкцию, в изготовлении которой биздин долбоордо экзоскелет көптөгөн станоктордун катышуусунда жаратылган татаал түзүлүш болуп эсептелет. Алардын ичинен мисалы металл боюнча лазерди айтсак болот. Анда 22 тетик кесилген. 24 саат бою токардык станокто үзгүлтүксүз иштегенден кийинки жыйынтык 120 килограммдык салмактагы адамдарга ылайыкташылган. Анын подшипниги жана башка тетиктер металлдан турат. Практически там подшипники, там все из металла. Окуп көр, башкача айтканда окуганга аракет кыл. Майкатындын конокторунун эсинде калган дагы бир долбоор. Бул текстти табуу жана аны Брайл тамгаларына которуучу аппарат атайын начар көргөн жана азистер үчүн арналат. Это наш второй прототип. Он стал, в отличие от первого, он стал более... Бул биздин экинчи прототип. Биринчиге салыштырмалуу ал алдаганча жыйнактуу, эффективдүү жана арзан. Казакстанда көзү начар көргөн адамдарга арналган басмакана бар, бирок ал иштебейт. Башкача айтканда алардын ресурстары өтө чектелүү. Анткени Казакстанда бул маселе корч турат. Поэтому в Казахстане, думаю, эта проблема стоит остро. Ушул ойлоп табуунун принциби өтө жөнөкөй. Колдонуучулар атайын мобилдик тиркемени ачып, камера деген баскычты басып, текстке алып барат. Андан ал табылып, Bluetooth аркылуу база менен байланышат. Андан соң гана ал аудиого которулат же болбосо Брайл тамгаларына которулуп, дисплейден көрсөтүлөт. Бул башталгыч жоромолуу. Келечекте биз 24 тамга жана 3 сап кылууну пландап жатабыз. Көзү азистер ушундай ыңгайлуу болот дешти. Аны көтөрүп алып жүрүүгө ылайыкташтырабыз, тагыраагы кичинекей кылабыз. Ал эми Брайл тамгаларын ишке киргизүү үчүн иштеткич серверди колдонбойбуз. Билишимче индукция же пьезоэлемент болот. Чемпионаттардын жеңүүчүлөрү коомдук ишкердик боюнча билим алууга сертификат алышты. Бул өз кезегинде алардын прототиптеринен киреше алууга шарт түзөт. Бирок бул башкы нерсе эмес. Стартапчылар башка бирөөнүн оорусуна көңүл кош мамиле жасашкан жок. Жана дүйнө чындыгында ал алда канча боорукер экенин көрсөтө алышты. Toyota Crab долбооруна 1 миллиард АКШ долларын жумшайт. Бул Жапон унаа өндүрүүчүлөр тарабынан онлайн такси кызматына бөлүнгөн алгачкы ири сумма. Буга чейин Сингапур стартабына SoftBank Group жана Didi Chuxing өз каражаттарын салган болчу. Ири инвестициялар стартапчыларга жаңы кызматтарды, тагыраагы азык-түлүктү жеткирүүчү, Түштүк-Чыгыш Азияда санарип төлөмдөрдү жүргүзүүчү кызматтарды кошууга мүмкүнчүлүк ачат. Талдоочулар келишимден кийин Crab'тын наркы 10 миллиард АКШ долларына жетет деп божомолдошот.
Bloomberg'ın adistleri Instagram'dan basın 100 milyar akşı dolarına bağlaşıda. Bu koğumduk jile 6 yıl murun 1 milyar dolarga kızmat satıp alu menen Facebook'a karaganda jaŋı koldonuuçularды жана жарнамаларды тезирек тартып жатат. Марк Цукерберг үчүн бул сатып алуу эң ийгиликтүү болгон, анткени баасынын 100 эсе өсүшү башка долбоорлордун түшүнө дагы кирген эмес. Ошондуктан 2019 жылы сүрөт тутумунун өлүшүнө эле Facebook'тун бардык кирешесинин 16% туура келери таң калдырбайт. Эки миң он сегизинчи жылы Астана Хаб гараж акселерациялык программасынын ишке киргизген. Биринчи этабында 14 топ тандалып алынган. Алардын көпчүлүгү кызыктуу жана бышып жетилген долбоорлор, бирок алардагы тажрыйбалуу насаатчыга, акысыз кызматтарга жана албетте инвестицияга муктаж болгон эл аралык IT стартаптардын технопаркын сунуштаган бул үч маанилүү программа. Ишкерликти жаңыдан баштаган Айжан Жайсанова менен Кубаныш Токаев өздөрүнүн baby.kz деп аталган онлайн тутумунда алгачкы сатууларды жүргүзүүгө жардам берген. Ылдамдаткычка чейин бизде соода жок болчу. Башында биз балдар кийимдеринин, балдар белектеринин маркетплейстерин пландаганбыз. Бирок кийинчерээк бул абдан көйгөйлүү экенин түшүнүп, бизнес моделди алмаштырдык. Бул ыкма менен 3 ай ичинде 180 сатыкты ишке ашырып, 1 миллион иштеп таптык. Анын болжолу менен 400 миңи таза пайда. Сайттарды иштеп чыгуучулардын пикиринде бүгүн Казакстанда колдонуучулар балдарына бардык керек болгон буюмдарды, кызматтарды таба тургандай онлайн платформа жокко эсе. Мындан улам ушул платформадагы товарлардын көп түрдүүлүгү ата-энелердин бюджети менен убактысын алдаганча үнөмдөйт. Когда пользователь или клиент заходит на наш сайт, колдонуучу же кардар биздин сайтка киргенде ал биздин ыңгайлуу жыйнакталган китепчебизди көрө алат. Ал жерде биздин белектер, оюнчуктардын үлгүлөрү көрсөтүлгөн. Андан кийин ал өзүнө жаккан белектерди белгилеп коет. Кийинки кезекте ага дагы бир терезе ачылат. Ал жерден кардар табыштаманы толтурат. И перед ним всплывает окно, где он может заполнить заявку. Табыштама эки багыттан, телефон номерине жана даректен турат. Аны толтурган соң кардардын талама каралып, ошого жараша сатып алуу жана жеткирүү ишке ашырылат. Сатып алууда төлөмдү эки жол аркылуу жүргүзсө болот. Интернет аркылуу же акшаны жеткирүүчү чабарманга берүү менен. В будущем планируется масштабное нововведение, может быть вообще полная смена. Келечекте масштабтуу жаңылык киргизүү пландалууда. Мүмкүн сайттын техникалык жагы толук алмаштырылат. Анткени биз ыңгайлуу жыйнакталган китепченин көлөмүн көбөйтүп, иргелөөнү кеңейтип, жаңы фичерстерди кошуп жана башка иштерди аткаралы деп жатабыз. Увеличить фильтры, добавить новые фичерсы и так далее. Эгер тагыраак айта турган болсок, анда бул жерде баланын жашы, кызыкканы, майрамдын түрү, оюнчуктардын материалы, таттуулардын курамы жана башка көптөгөн ушул сыяктуу иргелөөнү киргизүүнү пландап жатат. Ата-энелер балдарынын оюнчуктарына жана белектерине жылына орточо эсеп менен 50 миң теңгенин тегерегинде каражат сарпташат. Эгер Казакстанда ошол эле мезгилде 250 миң бала төрөлгөнүн эске ала турган болсок, демек анда рынактын жалпы көлөмү расмий маалыматка ылайык 500 миллион АКШ долларынан ашык каражатты түзөт. Ар бир белектен биз 40% жакын пайда көрөбүз, бирок келечекте өздүк наркын минималдаштырууну жана өндүрүүчүнүн өзүнүн алууну пландап жатабыз. Стартаптын негиздөөчүлөрү келечекте өз алдыларына казакстандык ар бир баланы бактылуу кылабыз деген амбициялуу максаттарды коюшкан. Албетте, бул үчүн канчалаган жумуштарды аткаруу керек. Кардарлардын ар бирине өзлөрүн сүйдүрүү, республикада балдар керектөөлөрүн үстөмдүк кылуусу керек. Ошондой эле башка өлкөлөрдө дагы бизнести кеңейтүү кажет. Марат Бакулов ойлоп табуучу, инноватор жана бизнесмен. 10 жылдан ашык убакыттан бери желдеткичтерди өндүрүү боюнча казакстандык жалгыз ишкананы башкарып келет. Чтобы судьба стала благополучной, руководитель должен добровольно и осознанно взять на себя роль. Тагдырдын сак саламат болушу үчүн жетекчи өз ыктыяры менен түшүнүп, лидердик милдетти өзүнө алышы шарт. Бул Масаки Имаиттин китеби, кайдзен жапон компанияларынын ийгиликке карай ачкычы. Это первая книга, которую рекомендую всем, кто начинает свой бизнес или улучшает свой бизнес. Вы можете кимде ким бизнесин баштап жатса же аны жакшыртууну каалаган болсо, мен сунуштай турган биринчи китеп мына ушул. Сиздер муну өз алдыңыздарча үйрөнүп же консультанттарды тарта аласыз, бирок өздүк түшүнүк негиз аркылуу келет. Сиз көптөгөн авторлор менен кездешесиз, анткени бул агым жөн жерден өнүккөн эмес. Бул көптөгөн багыттары бар, бүтүндөй чоң илим. Башкача айтканда, бул өндүрүш үчүн философия эмес, кеңсе үчүн жана жеке өзүн өнүктүрүү үчүн дагы керек. Все думают, что кайдзен только для производителей или для заводов. На самом деле это применение в офисе и в торговле,
и просто для себя лично, для личного совершенствования. Все думают, что нужно для того, чтобы либо изменить, нужно нанять дорогого менеджера. Бардыгы бир нерсени өзгөртүү үчүн жогорку билимдүү менеджерлер же баасы жогору кызматкерлерди жалдоо керек деп ойлойт. Бирок кайдзен эң аз чыгым менен же таптакыр ансыз деле жамааттын аң сезимин жетекчини өзгөртүп жана түзүлүштү башкача кураштырып кое алат. Анан бул жакшы натыйжасын берет. Биз качан заводду курганда бул түзүлүштү колдонуп көргөнбүз. Биз эки эсе көп каражат коротмокпуз. Бирок биз кайдзенин негиздерин, талашсыз жоболорун колдонуу менен жакшы эле үнөмдөп калдык жана муну азыркыга чейин колдонууну улантып жатабыз. Анткени Кайдзен бул өзүн өзү өнүктүрүү түзүлүшү. Бул күн сайын азастан өзгөрүү, көп чыгым кетирбөө, кээде таптакыр ансыз деле деген негиздерге таянат. По чуть-чуть, без больших затрат. А иногда вообще просто без затрат. Эгер өзүмдүн досторумду, кесиптештеримди байкап турсам, азыркы кыймылдуу жашоонун негизинде көбүнчө тез тамактануучу тамак аштар фастфуд менен азыктанып жүргөндөрү көзгө шыр эле көрүнөт. Ананалар жайга жакын катуу диетаны кармашат. Мындай аргасыздык адамдын абалына терс таасирин тийгизет. Буга стартапер жана астаналык спортчу Аян Биримжан өзүнүн башынан өткөргөн тажрыйбасына таянып бир нече жолу ишенген. Ошондуктан ал эч ойлонбостон эле өзүнүн биринчи бизнесине пайдалуу азыктанууну тандап алды. Ошентип Health Project Чекит.кз кызмат көрсөтүүсү пайда болгон. Биз 2015 жылы ишке кирдик. Астанада балансталган тамак аштарды жеткирүүдөн баштадык. Андан кийин биз ушул эле жерге 2 ашкана ачтык. Кийин Алматыда пайдалуу тамак аштарды жеткирүү кызмат көрсөтүүсүн ишке киргиздик. Ал эми азыр болсо кейтерингтик кызмат көрсөтүү боюнча алектенип жатабыз. Мындайча айтканда кофе брейктерди өткөрүү менен. Эгер биз 2015 жылы 2 кызматкер менен баштаган болсок, азыр бизде 40 ашык кызматкерлер бар. Жалпы ай сайын киреше көлөмү 15 миллион теңгеден ашат. Бүгүн Аяндын командасында дарыгер-диетолог, технолог жана башка ашпозчу бар. Алар чогуу 3 адистештирилген менюну иштеп чыгышкан. Биринчиси арыктоо же салмактан арылууга арналса, экинчиси салмакты кармоого ылайыкталган, үчүнчүсү булчуң массасын толтурууга арналган. 1200 калорий, 1000 калорий. Это у нас туда входит, например, завтрак. Биринчи меню 1000 калориялуу. Бизде бул менюга эртең мененки тамак кирет. Эреже катары анда бот коюлат. Ал майсыздандырылган сүт менен даярдалат. Бардыгы фруктоза менен жасалат. Түшкү тамакка жер жемиштерден сорпо жасайбыз. Ысык тамагына майлуу эмес эт даярдалат. Негизинен бул тоок эти, балык эти же уй эти. Берем нежирное мясо. В основном готовим из курицы, из рыбы хороших сортов и кызмат көрсөтүүдөн пайдаланууну баштоо алдында сиз күн сайын канча калория сарптайсыз, ошону түшүнүп алуу керек. Бул суроого жооп алууда онлайн диеталык эсептегичи жардамга келет. Андан соң алынган маалыматтарга ылайык менюнун түрүн тандап алып, сайтка билдирме таштап коюу керек. Повару мы отправляем спецзаявку. Ашпозчуга биз атайын билдирмени жөнөтөбүз. Алар алынган менюнун негизинде тамакты кечке чейин даярдап коюшат. Андан кийин ошол эле күнү жеткирип берүү чабарманы аркылуу ишке ашырылат. Тамак кечинде жеткирилет. Ал эми биздин кардарлар эртең менен тамактанышат. Эртең мененки саат 8:00 тамактанып башташат. Ар бир тамак үлүшү убакыт менен жүрөт. Каждая еда по времени идет. Азыктарды күн сайын талапка ылайык тапшырыктардын көлөмүнө жараша камдап коюшат. Бул жерде калган тамактарды сакташпайт. Ал эми муздаткычтарда тоңдурулган эт жана балыктар жок. Билишибизче, буга окшогон платформалардын башкы талаптарынын бири колдонула турган азыктардын сапаты. Жумурткалар органикалык фермалардан келсе, мезгилдик жашылча жемиштер жергиликтүү дыйкандан, канттын ордуна фруктоза же бал колдонулат. Улуттар аралык ишмердүүлүк деңгээлине чыгууну каалайбыз. Ошол жактарда биздин азыктар чындап кеңири таралса, 100 ашкана болсо же болбосо ар бир шаарда жана ар бир мамлекетте пайдалуу азыктандыруу кызмат көрсөтүүсүн ача алсак, бул абдан сонун болмок. Болбосо бул баскычта биз ден соолук менен байланышкан кандайдыр бир ишти таап алабыз. Анткени биздин алдыбызда ден соолукту чыңдоо максаты турат. Астанада пайдалуу тамактануу базары анча чоң эмес. Андан дагы жигердүү кардарлардын саны дагы миңдеп эмес, жүздөгөн. Бирок мындай кырдаалдан Аян таптакыр коркпойт жана ал 2009 жылы долларлык миллионер болом деп катуу чечим кабыл алды. Анын кыялын орундатууга мүмкүн болдубу? Биз сөзсүз түрдө келерки жылы айтып беребиз. Казакстанда имаратты тазалоо боюнча чисто мобилдик теркемесин ишке киргизишти. Мунун жардамы менен кардар аткаруучуну жарым сааттын ичинде таба алат. Кызмат көрсөтүү тазалоо боюнча дареги, бөлмөлөрдүн саны, сунушталган баа, убактысы, жолдоонун түрү жана төлөө сыяктуу мүнөздөгү тапшырыкты жайгаштырууга мүмкүнчүлүк берет. Жайгаштырылган билдирмени жолдоочу көрсөткөн дарекке жакын 15 аткаруучу көрөт. Кээде жолдоочу өзүнө ылайыктуусун тандоо жолу менен анын рейтингине, берилген баасына, аткарган иштеринин көлөмүнө карап тандап алса болот.
киберспортту Казахстанда расми түрдө спорттун түрү катары кабыл алышты. Өткөн жылы түзүлгөн Казак Киберспорт Федерейшн Республикалык коомдук берекмеси Казахстан Республикасынын маданият жана спорт министрлиги тарабынан колдоого алынып таанылды. Бүгүнкү күндө бул багытта өнүктүрүү боюнча комплекстүү программа иштелип чыгып жана чет элдик профилдүү уюмдарга мүчөлүккө кирүү боюнча иштер жасалган. Эми Казахстандык киберспорттун федерациясы өлкөнү эл аралык аянттарда расмий түрдө алып чыга алат.